Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 13 сентябрь 2025 жыл. Мен сиздерге жеринин аянты 6 сотых болгон сатылуучу жер участок жөнүндө маалымат бермекчимин. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Кызыл китеби бүт, баардык проект документтери так, закон түрүндө өзү өткөрүп берет. Бул жерде таза суу бар, свет бар, прожекторлор орнотулган. Каналы дагы бар, туугандар. Нары жакта мына кранттан деле суу чыгат. Азыр сууну мындай чыгарып деле көргөзсөм, суу бар. Жүрүңүздөр, эми келүү жолун түшүндүрүп алайын. Мен турган жер бул Кызыл Тал айылынын кире бериши, Жаңы Будалыкта турам. Жаңы Будалыкка, сиздер билесиздер, Учкун, Мал Базар, Жоош айылы тараптан же Чагыр айылы тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Жаңы Будалык айылын, менимче, баарыңыздар эле билип калдыңыздар. Бул жер ошондо Жаңы Будалыктын кире бериши, каналда турам. Мына КамАЗ өтүп кетсинчи. Көпүрөдөн өтүп, бул жак Кызыл Тал деген арка, солго бурулуп, түз жүрүп, оң тараптагы лоток, мындайча айтканда, алтынчы көчөгө кирсеңиздер. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жер участокко келип калдым. Мына мен айткан бешинчи көчөгө кирип, оң тараптан эсептеп келгениңиздерде, мына бул алтынчы участок сатка чыгып атат. Түшүндүңүздөр а? Бешинчи көчөгө киресиздер, эсептеп келгенде оң тараптан мына алтынчы участок сатка чыгып атат. Жогору тарапка чыксаңыздар, ал жакта үйлөр, жерлер өтө толтура. Нары жакта канал дагы бар көчөнүн башындачы, ошону да эске алып коюңуздар. Жери тегиз, 6 соток, 20га 30, кызыл китеп бар. Коммуникация боюнча айтып коелу: биринчи свет бар экен, прожекторлор орнотулган, мына таза суу чыккан. Мына таза суу жок дегендерге, мына, туугандар, азыр неожиданно келип эле, ачып эле сиздерге видеого тартып көргөзүп атам, көрдүңүздөрбү? Суу бар, свет бар, прожектор бар, көчөлөрү шагыл. Эми жер участок жөнүндө информация берейин. Мына кошунасынын заборунан башталат дагы, наркы кошунасынын фундаментине барып такалат. Көчө тарабы 20, ичкериге 30. Анан, туугандар, могул жакта даяр фундаменти дагы бар экен. Эми карап көрөсүздөр, опалубканы бир сыйра тизип, жакшынакай кылып оңдоп, түздөп алсаңыздар дагы болот фундаментинчи. Анан бул жакта ошо эки КамАЗ шагыл, бир КамАЗ таш, топурак, баардыгы бар, калат, эч нерсени алып кетпейт. Могул жакта болсо ошо септиги даяр, жогору тарапта ажатканасы. Жакшы жери, үч тарабында тең кошуналары бар. Бул жак бар кошуна, бул жак бар, бул жакта деле бар. Тосулган да, мындай айткандачы. Болгону көчө тарабын тосуп эле, воротаны коюп алсаңыздар, иш бүтөт. Жер тез сатылат, туугандар. Мына кечээ күнү эртең менен реклама чыгарды элем Торгой Булактан, ээси сатып бер деп неме кылгандан, өзүмдүн номеримди жазып сатып бердим. 4 саатта сатылып кетти, туугандар, рекламага чыккандан кийин. Азыр дагы деле чалып атат адамдар, сатылбадыбы, сатылбадыбы деп. Андыктан ойлонгондор ойлоно берет. Кеңири жерди ойлонбой ала бериш керек. Азырчы жер алып утулуп калдым, арзандап кетти деп нааразы болуп таарынган адамды көрө элекмин мен ушул убакка чейин. Только көтөрүлөт баасы. Мына көрдүңүздөр э, тегиз топурак, таш, шагыл, баардыгы, кудай буюрса, сиздерге калтырылат. Фундаментин деле көрдүңүздөр. Баардыгы жакшы. Телефондо бүтө турган иш эмес, келип информация алып кетесиздер. Мына кызыл китептери баардыгы бар. Проект дагы, бир башка документтери дагы бүт көрүлгөн экен. Келип көрөсүздөр. Кызыл китеби бар, көргөздүм а. Беш кошкон эл, үйлөр толтура, көрүп атасыздарбы? Мына көрдүңүздөрбү, үйлөр толтура, туугандар. Тем более сонун жер экен. Фундамент даяр, септик даяр, туалет даяр, эки КамАЗ шагыл, бир КамАЗ таш, нары жакта топурак. Булар эми акчага келет да, ошону да эске алып коюңуздар. Калат баардыгы. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Бир аз эле жогоруга чыксаңыздар, ал жагы Кызыл Тал айылы. Ал айылда мектеп, мечит, магазин, баардыгы бар. Керек болсо, өзүнүн 160- номурундагы маршруткасы дагы бар, шаардын бурч бурчтарына барып турат. Сонун жер бул жерчи. Ошо Чагыр тараптан, Мады тараптан же болбосо Учкун, Мал Базар, Жоош тараптан келсеңиздер болот. Жолдору көп бул жакта. Ошол, түшүндүңүздөр э, туугандар? Колдон келишинче маалымат бердим. Баасы канча дей турган болсоңуздар, айткандын баасын эч ким сатпайт, ал жагы өзүңүздөрдөн. Балким, 50 000 түшүрүп берет, балким, 100 000 түшүрүп берет, ал жагын соодалашасыздар. Ээсинин номери экранда жазылуу, прямой чаласыздар, албаса WhatsAppтан жазасыздар. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баары тарапка жибериңиздер. Шаарга деле жакын, жарым саатта жөн эле кирип барасыздар. Мына жактан ошо 160-маршрутка өтөт. Кызыл Талдан келип, Жаңы Будал аралап өтөт да, чыгып, шаардын бурч бурчтарына маршрутка менен барып турасыздар. Ошол, туугандар.